Дагы бир жолу кутмандуу таңыздар менен ардактуу телекөрүүчүлөр, Заманан студиясы түз эфирдеги көрсөтүүлөрүн улантып, бизге келген коноктор менен дароо эле тааныштырып баштайлы. Кол күрөшчүлөр Венгрияда өткөн 39-чу дүйнөлүк чемпионатта бай келүү келишти. Тааныштыралы, студиябыз меймандары Кыргыз Республикасынын кол күрөш федерациясынын президенти Сезбек Абдылдаев, Жалал-Абад областындагы кол күрөш боюнча башкы машыктыруучу Каныбек Эсенгелдиев жана ушул чемпионатта күмүш медалдын ээси Шахман Сулейманов, ал эми коло медалдын ээси Аскат уулу Өткүр. Жана ушундай эле мейманда. Саламатсыздарбы? Кутмандуу таңдар менен биздин студияга кош келиңиздер. Жеңишиңиздер менен куттуктайбыз. Мына көптөгөн мамлекеттердин арасынан дагы биздин балбандар дагы бай келүү орундар менен кайтып келди. Келиңиз, биздин Сезбек мырза, ушул турнир мелдеш кандай өттү, ушул боюнча алгач айтып берсеңиз. Ассалому алейкум, кыргыз элим. Чындап эле ушул 39-чу дүйнөлүк мелдешке чыгып, Кыргызстандын атын желегин көтөрүп эметкенибизге абдан сыймыктанабыз. Чындап эле өтө көп спортсмендер болду аякта. Бизден 11 спортчу катышып, бир күмүш, 3 колого ээ болдук. Абдан өкүнүчтүү, кичине биринчи орунга жетпей калганыбызга, бирок мындай айтканда өсөтүрчү, ошол жаман эмес, ошол өскөнгө кичине умтулуп атабыз азыр, машыгып дагы. Бул канчанчы жеңиш Кыргызстан үчүн? Бул биринчи эмес, бул көптүн бири. Чынын айтсак, Кыргызстанда негизи так айтсам бир 10 жакын дүйнөлүк чемпионубуз бар. Кыргызстандын ошол федерациянын атынан дүйнөлүк чемпион ар кандай вестерде, ар кандай мындай салмактуу категорияларда бар. Биринчи эмес, буюрса аянкы эмес. Андан жакшы экен. Бул дүйнөлүк мелдешке биздин спорт чеберлерден, улан кыздардан канчоо барды? 11 спортчу катышты биякта. Кыздар да бар. Кол күрөштө негизи эле мындай эркек киши, аял киши деп эметилбейт, чектелбейт. Ар кандай мындай жашы деле, орто муундагы, улуу муундагы катыша берсе болот. Шахман мырзаны экинчи орунду алышыңыз менен куттуктайлы. Экинчи орун, э? Экинчи орун. Бул дагы канча айлампа болду? Сиз канча бала менен күч сынаштыңыз жыйынтыгында экинчи орунга жетиш үчүн? 5 адамга, адам менен. Мындай бизде кол күрөштө айлампасы киши көп болот, бирок круг берет деп коет да мындайчы, пока чыккычак деле. Айта кетчү нерсе, Шахман мырзанын эме салмагында 7 чемпион мира катышты да. Дүйнөлүк чемпиону 7 жолку мурунку мурдагы жылкылар катышып, ошонун арасында экинчиге ээ болдук. Абдан кубанычтуу. Ким менен биринчи экинчиге күч сынашып? Азербайжандан бир спортчу катышып чыгып калып, кичине кичине жетишпей калдым. Медаль тагын аткандагы учурларды эстеп берсеңиз, баягы сиздин бул биринчи жеңишиңизби? Жок. Биринчи медаль тагынышыңызбы? Жок. 2015 жылы 3 орун алганмын. Дагы 60 салмакта. Азыр анан 2017 жылы дагы бүрүсө. Экинчи орун. Буюрса, кийинки жылы дагы ийгиликте багыттарыңызга ишенебиз. Эми Каныбек агай айтсаңыз, кандай даярдык көрдүңүздөр? Канча убакыт машыгууну талап кылды? Салам алейкум, кыргыз элим. Биз буюл чемпионат Азия ысык көлдө болдук. Ошолдон кийин эле июнь айынан баштап эле каттуу машыгууну даярданышты баштадык. Таш көмүр шаарынан болом өзүм, Жалал Абад областынан. Жалал Абад областынан 5 балбанды даярдап, үчөө мүмкүнчүлүгү чектелгендер. Бирөө өспүрүм бала, Аскат уулу Өткүр. Бирөө ветерандар аралык бирөө болчу. Ошо бешөөнү даярдап, бешөөнүн ичинен бирөө коло медалдын ээси болду да. Ошо окуучум. Даярдандык, аракет кылдык. Бизди колдогондорго рахмат. Токтобойбуз. Кыргызстан желегин желбиреткени дайыма даярбыз да, буюрса. Өткүрдү дагы биз чын билебизден куттуктайбыз. Сиз үчүн бул кандай сыйлык болду, бул жеңишиңиз? Биринчи жолу чыктым, мировой чемпион. Аякка барганда, жаңы барганда толкунданып, башына сүрдөндүм. Анан кийин нормальный болуп калды кайта.
Уялбай. Сезбек мырза айтыңыз, ушул кол күрөшкө кызыккан кыздар дагы мурункудан көбөйүп калса керек биздин окуучуларда. Албетте, мына быйыл 2017 жылы биздин ушул кол күрөш бул федерация түптөлгөнүбүзгө туптура 20 жыл болот экен. Быйыл эле көл жээгинде, ысык көл жээгинде Азия чемпионатын өткөрдүк. Биз ушул демилге көтөрүп эметип, албетте кыздарыбыз дагы көп, балдарыбыз дагы, жаштарыбыз дагы, орто муун, мулуу муун да айтпанбы. Анан да айтууга кетчү нерсе, мүмкүнчүлүгү чектелген адамдар да катышат бизге. Алардын кандайча айтсам, мындай 4 категориясы бар. Отуруп күрөшкөн, туруп күрөшкөн, жакшы укпаган, анан жакшы көрбөгөн адамдар болуп күрөшөт. Мүмкүнчүлүгү чектелгендер да катышат. Ар кандай возраст менен, ар кандай салмак менен катышат. Биздики мындай айтканда чек жок да. Күрөшө берсек болот. Мунун эрежелеринде өзгөрүү киритүүбү же сакталды ошол? Эрежелери болгондо мындай күрөшүп аткан учурда эле кирбесе кичинекей мындай судьяларга кичине эскертүү катарында эле кирбесе, а так ар бир эле билет, ар бир кышы жигит болуп же кыз болуп столдун үстүнө келип эле күрөшкөндө ар бир эле ошол эле эрежелер. Көп өзгөрүү жок. Канек мырза, айтсаңыз, машыктыруучу катары деги эле бул кол күрөшү үчүн дагы мындай шык жөндөм керекпи же баардык эле мүмкүнчүлүгү барбы? Эми биринчи орунда адамдын өзүнүн көңүлү керек. Айтат го, 99% аракет болуш керек, 1% талант болсо жетишет депчи. Ошон үчүн адам өзү кызыгыш керек да, кызыгып өзүнө бир максат койсо ал жетет да. Жакшы экен. Машыгуу эрежелерине токтолуп берсеңер, бир күндө ошол чемпионатка бараарда бир күндө канча жолу машыгып аттыңар, кантип машыгып чуркаш керекпи же бир гана эле колду иштете эле отура бербейби ошол боюнча? Жок, бир күндө эмес, бир күндө 2 жолу негизи уже кандай айтсам мындай убакыт менен бөлүнөт. Жумасына бөлүнөт, жумасы күнгө бөлүнөт, күнү саатына бөлүнөт. Бир саатты күчкө берсе, бир саатты кичине ошентип айтканда техникасына көңүл бурулат. Кандай күрөшөт, ылдый күрөшөт. Ар бир адамдын дене түзүлүшү ар кандай да. Ошого да чактап, ошого да байкаштырып, күчүн дагына мындай башкачараак болот. Ар бир адамдыкы ар кандай болот. Шахмандыкы бир техникасы башка болсо, өткүрдүкү кичине башкачараак болот. Аныкы кичине жашы дагы, салмагы дагы азыраак. Аныкы кичине техника болот, старт болот. Мындай негизи эле кичине алмашып турат да, күн сайын алмашып. Өткүр биринчи жолу ушундай эл аралык деңгээлдеги таймашка катышкан экенсиз. Кандай шык берди мындай кийинки мындай кийинкиде жеңишке жетем деген бир ойлор пайда болсо керек? Кудай кааласа Түркияда биринчи местке жетем деген оюм бар. Ошого жакшылап даярданабыз го. Эмнеден улам кызыкканыңыз ушул кол күрөшкө? Кол күрөшкөбү? Кол күрөшкө дозум алып келген башында. Балдар досторун тартып анан келип калган. Жакшы экен. Шахман мырза, айтсаңыз, канча жашыңыздан баштап ушул кол күрөшкө кызыгып калдыңыз? Кийинчерекпи же көп жылдарданбы? Кичинекей чактан бери эле кызыгып машыгып жүрөсүзбү? Жок, 3 жыл болду машыганымачы. 3 жыл. Өзүңүздүн билегиңиз күчтүү экен, мурун эмне билишиңиз да? Же жок, мышыгы залга келип көрдүм да. Анан кыйын экениңизди сезип калдыңыз. Айтсаңыз, Сезбек мырза, учурда кол күрөш спортунун Кыргызстандагы абалы жана келечеги кандай? Айта кеткендей эле, быйыл 20 жыл болду. 20 жылда 10го жакын дүйнөлүк чемпионду даярдадык. Келечегибиз кандай? Келечегибиз ар бирөөбүздүн өз үстүндө эле кол устады. Кол күрөштө деле негизи кол күрөштүн мындайча айтканда ураны бүт нерсе өзүңдүн колуңда да. Утушуңдагы, машыгыңдагы, келечегиң деле колуңда гана. Иштеп атабыз буюрса. Иштеп дагы өстүргөнгө, өнүккөнгө дагы аракет кылып, умтулуп ар бир балабыз айыл жергесинде болобу, Бишкекте болобу, ар бир балабыз ушу өсүп, өнүп эметкенде салым кылып атабыз. Бул кол күрөш улуттук оюндардын бири да. Эреңиш, атуударыш, анан кол күрөш болуп биздин ата бабалар ойноп келгени мен эмес белем мурунчу. Анан ошол кол күрөштө дагы элет жеринде бир айылдарда жүрүп эле абдан күчтүү, билеги күчтүүлөр бар да.
анан чыкпай, танылбай жүрүп, бир күрөшкөндө утуп койгондор, ошондойлорду издөө жагы, издештирүү жагынан дагы чоң бир аракет кылсаңар керек. Албетте, мынакей азыр эле жакын арада буйруса, биздики билесиңер, дүйнөлүк көчмөндөр оюндары өтпөдү. Ушу кол күрөшүн как улуттук оюн катары көчмөндөр оюна киргизип атабыз. Буйруса ал жагынан мындай кагаз жагына бүттү, эми кичине сүйлөшүү жагы калды. Буйруса кирсек эмдиги жылы эми ар бирөө эле билет го дейм, улакчылардын билектери кандай күчтүү болот. Албетте арабызда улакчылар деле бар, колдору күчтүү, билеги күчтүү, бели күчтүү дегендер. Чындап эле элитик болгондон кийин айыл жергесинен көп балдар чыгат. Чынындап эле, бирок өкүнүчтүү нерсеси каражаттын жетишпегендиги жак жака чыга албай калышат чоң мелдештерге. Жакында Түркияда мелдеш болот деп калдыңыз, Өткүр мырза. Ушул тууралуу маалымат берсеңиздер, качан болот? Эмдиги жылы, буйруса октябрь айында, ушу дагы бир жылыбыз бар экен, эмдиги жылы дүйнөлүк чемпионат Анталияда өтөт, Түркия мамлекетинде. Ошол жака даярданып атабыз. Ага чейин Азия чемпионаты буйруса Индияда болот, кайсы шаарында точно айтыла элек, бирок Азия чемпионатына дагы, дүйнөлүк чемпионатка дагы өтө салымыбызды кошуп даярданабыз. Жакшы, эмдиги жылы анда биз алтын медаль менен күтөбүз сиздерди. Буйруса, буйруса, буйруса. Дайыма машыгып кыргыздын желегин желбиретип бар болуңуздар. Бул дагы спорт, спорт демек биринчи байлык. Сиздерге ийгилик каалайлы.